Кыргызстандын аймагында 23 коммерциялык банк жана алардын 282 филиалы иш алып барууда. Бул тармак динамикалуу өнүгүп, анын туруктуулугу өлкөбүздүн экономикасына түздөн түз таасирин тийгизүүдө. Дүйнөлүк финансылык каатчылык кайсы болбосун өлкөдө тобокелдик минимумга чейин төмөндөтүлгөн. Туруктуу жана ишенимдүү финансы банк системасын сактап туруу канчалык маанилүү экендигин далилдеди көрүнөт. 2008 жылдагы дүйнөлүк финансылык каатчылыктан кийин биздин мамлекетибиздин банк тармагы иштеп кетүүгө жөндөмдүүлүгүн көргөзгөнү менен анын өнүгүшүн артка тартып жаткан бир топ маселелерди дале болсо кездештирүүгө болот. Аларды чечүү үчүн банк мыйзамдарын реформалоо талап кылынууда. Ошондуктан Улуттук банк банктык кодекстин долбоорун иштеп чыкты. Банк кодексинин долбоорунун иштелип чыгылышынын зарылчылыгы эмнеден келип чыгып отурат? Турмуш ордунда турбайт экен. Коомдук мамилелер өзгөрүлүп, алдыга жылып отурат экен. Ушундан улам мыйзамдарды дагы реалдуу коомдук мамилелерден артта калбай, колдон келишинче аларга шайкеш келип турса жакшы болот экен. Банктык кодекстин долбооруна негизги 5 мыйзам камтылды. Атап айтканда, Кыргыз Республикасынын Улуттук банкы жөнүндө, банктар жана банк иши жөнүндө, банктарды консервациялоо, жоюу жана банкроттоо жөнүндө, чет өлкө валютасы менен операцияларды жүргүзүү жөнүндө жана банктык сыр жөнүндө мыйзамдар. Башкача айтканда, банк тармагындагы негизги мыйзамдар системалаштырылып, бирдиктүү мыйзам актысына, кодекске бириктирилди. Ал финансылык туруктуулукка, экономиканын өнүгүшүнө жана бүтүндүү банк тутумунун бекемделишине алып келиши күтүлүүдө. Банк кызматтарынан пайдалануучуларды коргоо күч алууда. Келечекте бул кодекс өлкөнүн инвестициялык климатын жакшыртып, банктарга сапаттуу кызматтарды сунуштоого шарт түзөт деген ойдобуз. Ал эми калкыбыздын финансы мекемелерине болгон ишеними арта баштайт. Банк ишинин өзгөчөлүгү банк мекемелери менен алардын кардарларынын өз ара тыгыз мамиледе болуусу саналат. Кардарларды коргоо жана эң эволу банктык кызматтардан пайдалануучуларды, жеке адамдарды коргоо кодекске киргизилген маанилүү жаңы нормалардын бири болуп саналат. Кодекс өз ара мамилелер чынчылдык, ак ниеттүүлүк жана өнөктөштүк принциптерин сактоо менен түзүлүшүн жана бардык иштер ачык айкын жүргүзүлүүгө тийиш экендигин талап кылат. Маалыматтарды ачыкка чыгарууга жаңы талаптар киргизилүүдө. Банк жана башка финансы кредиттик уюмдар кардарга бардык тарифтер жана пайыздык өлчөмдөр тууралуу маалыматтарды толугу менен берүүгө милдеттүү. Мунун бардыгы келишим түзүлгөнгө чейин ишке ашырылууга тийиш. Банк кызмат көрсөтүү боюнча кардарларга толук маалымат берилүүчү нормалар камтылган. Мисалга алсак, кредит берүү убагында банктар кардарларга кредит боюнча толук маалыматты бериш керек. Ошондой эле келишим кардарларга түшүнүктүү жана жетиштүү болуп түзүлүшү керек. Мисалга алсак, кредит берип атканда банктар кардарларга кредиттин толук наркын көрсөтүү менен бирге эффективдүү жана номиналдуу жана эффективдүү проценттерин өзүнчө бөлүп көрсөтүп түшүндүрүп, ошондой эле банктарга төлөнүүчү комиссияларды жана башка төлөмдөрдү так көрсөтүп түшүндүрүп бериши керек. Бул кандай иштейт? Мисалы, кардар ипотекалык кредит алуу үчүн банкка келди дейли. Финансы мекемесинин кызматкери адегенде кардар менен сүйлөшүп, анын төлөөгө жөндөмдүүлүктөрү жана дагы башка факторлорду сураштырып көрөт. Андан кийин келишимдин айына канча төлөш керек, кошумча кандай чыгымдар бар, кредит берүүдө кандай өзгөчөлүктөр бар сыяктуу бардык шарттарын түшүндүрөт. Ал эми келишим кардардын кабыл алуусу жана түшүнүүсү үчүн өтө так баяндалып, аны менен макулдашууга жараша кыргыз же орус тилинде түзүлүүгө тийиш. Буга кошумча ар кандай түшүнүксүз майда кол жазууларга тыюу салынат. Качан гана кардар келишимдин бардык шарттарын түшүнүп, ал эми банк кардар негизги сумманы жана пайызды төлөй ала тургандыгына
ынанганда гана келишимге кол коюлат. Кодекс банк кызматтары боюнча негизги маалыматтар жарнамаларда да көрсөтүлүшү талап кылынат. Банктарда кодекске ылайык кардарлардын арыз жана даттанууларын кароо боюнча банктын ички эрежелери болууга тийиш. Алар кеминде 30 календардык күн ичинде каралып кардарларга кат жүзүндө жооп жөнөтүлүүгө тийиш. Банктардын негизги максаты киреше табуу экендиги эч кимге сыр деле эмес. Бирок финансылык институттарга кошумча дагы жоопкерчилик жүктөлөт. Банктар тобокелге барууда өздөрүнүн ликвиддүүлүгүнө таянуу менен иш алып барышат. Ал үчүн сөзсүз түрдө ак ниеттүү жана тажрыйбалуу менеджмент, ички контролдуктун шайкеш системасы талап кылынат. Учурда биздин өлкөдө жаңыдан ынтыксыз иш аброй деген түшүнүк пайда болууда. Ошондуктан эгерде биз бүгүнкү иштеп жаткан банк мыйзамдарын кайрадан карап чыгып, учурдагы талабдарга шайкеш келтирип, жаңы сапаттагы деңгээлге көтөрбөсөк, анда бул биздин банк мыйзамдарынын ордунда гана калбай, артка чегинүүгө барабар деп санайм. Улуттук банктын ыйгарым укуктары оптималдаштырылууда. Аманатчылардын укугун коргоо, алардын банк тутумуна карата ишениминин начарлоосуна жол бербөө жана банк тутумунун туруктуулугуна жетиштүү максатында белгиленген ченемдердин жана талаптардын бузулушуна мониторинг жүргүзүү жана өз убагында көңүл буруу көзөмөл органынын милдети болуп саналат. Кодексте алардын өз ара иш алып барууларынын бардык схемалары так чагылдырылган. Кодексте банктардын түзүлүшү жана алардын лицензиялоо маселелери жөнгө салынат. Анда кара ниет адамдардын банк секторуна келишине жол бербей турган нормалар каралган. Буга кошумча банктын түзүүчүлөрүнө да талаптар коюлган. Аларды улуттук банк ар тарабынан тыкыр карап чыгат. Кодекстин долбоорунда банктарды түзүү жана аларды лицензиялоо нормалары дагы толук кайрадан каралып чыгып жөнгө салынды. Азыркы убакта банктардын уюштуруучуларына, акционерлерине жана банк кызмат адамдарына өзгөчө талаптар толугу менен каралып чыгып, оптималдаштырылды. Мисалга алсак, акционерлер, уюштуруучулар жана банк кызмат адамдары ынтыксыз кызмат аброюна ээ болуш керек. Жана ошондой эле кодекстин долбоорунда алар качан ушул ынтыксыз кызмат аброюнан ажыраган учурларда так каралып, аларга кандай иш чаралар көрүлөрү дагы толук каралды. Дүйнөлүк банк тажрыйбасында ар кандай формадагы ченемдик укуктук документтер, анын ичинде кодекстер да бар. Бирок адистер белгилеп өткөндөй, укуктук форманын көп түрдүүлүгү эмес, анын мааниси жана мазмуну маанилүү. Кандай болбосун, реформаны жүргүзүү керек. Бул 2008 жылы орун алган дүйнөлүк финансылык каатчылыктан кийин 20 өлкө тарабынан түзүлгөн финансылык туруктуулук боюнча кеңештин сунуштарынын ишке ашырылышына байланыштуу болгон. Кыргызстанда банктык кодекстин кабыл алынышы системаны бекемдеп, ар кандай каатчылыктарга даяр турууга өбөлгө түзөт. Дүйнөлүк тажрыйбаны жөнү жок эле ала берүүгө болбойт. Ар бир норма улуттук өзгөчөлүктөрдү эске алуу менен таразаланып жасалган.